Садыр Жапаровдун Түркияга болгон иш сапары аяктап Бишкекке кайтып келди. Акылбек Жапаров Баткендеги айылдарды калыбына келтирүүнүн жүрүшү менен таанышты. Руслан Сүйүналиев финанс министринин биринчи орун басары болду. Баткенге жардам көрсөтүү үчүн ачылган эсепке 302 миллион сом түштү. Салык кызматы жыл башынан бери 2,2 миллиард сом мүлк салыгын жыйнады. Кыргызстанда кыргыз жараны концепциясы ишке ашырылууда. Бишкектик волейболчулар Россияда өткөн эл аралык турнирде коло байгеге ээ болду. Президент Садыр Жапаровдун Түркияга иш сапары аяктады. Мамлекет башчысы Бурса шаарында Осмон мамлекетинин негиздөөчүсү жана анын жакындары коюлган Осмон Гази жана Орхан Гази турбеси мемориалына барды. Ушул эле күнү Садыр Жапаров Изник шаарында 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылыш аземине катышты. Андан соң Кыргызстан менен Түркиянын лидерлери жогорку деңгээлдеги сүйлөшүүлөрдү өткөрүштү. Садыр Жапаров менен Реджеп Тайип Эрдоган биргелешкен кызматташуунун актуалдуу багыттарын жана кыргыз-түрк эки тараптуу мамилелеринин келечегин талкуулашты. Министрлер кабинети төрагасы Акылбек Жапаров Баткен областынын Баткен районунун Капчыгай, Аксай, Миңөрүк жана Достук айылдарында болду. Министрлер кабинетинин башчысы чек арага чектеш айылдардын тургундары менен жолугушуп, Тажикстандын куралдуу агрессиясынан жабыркаган турак жайларды, социалдык жана инфраструктуралык объектилерди көрүп чыкты. Учурда жеринде объекттерди баалоо жана калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Калыбына келтирүү иштерине куткаруучулар, волонтерлор, атайын техникалар тартылган. Балдардын коопсуздугун камсыздоону эске алуу менен жаңы мектеп куруу маселесин иштеп чыгуу боюнча тапшырмалар берилди. Руслан Сүйүналиев финанс министринин биринчи орун басары болуп дайындалды. Сүйүналиев министрлер кабинетинин төрагасынын 28 сентябрдагы номер 641 буйругуна ылайык дайындалды. Ал эмгек жамаатына бүгүн 30 сентябрда тааныштырылды. Баткенге жардам көрсөтүү үчүн ачылган эсепке 302 миллион 992 миң 710 сом 60 тыйын түштү. Бул тууралуу Каржы министринин маалымат кызматы билдирди. Жалпы 3511 акча которуу болгон. Белгилей кетсек, атайын эсеп Баткен областынын калкын колдоо, ошондой эле абийирсиз жарандардын каржылык көз боёмчулугуна бөгөт коюу максатында ачылган. Мамлекеттик салык кызматы ушул жылдын башынан тартып жергиликтүү бюджетке 2,2 миллиард сом мүлк салыгын жыйнады. Анын ичинде транспорт каражатына 678,4 миллион сом салык чогултулган. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 109,7 миллион сомго көп. Эске сала кетсек, 1 сентябрда транспорт каражатына турак жай мүлкүнө жана үй жанындагы короо жай алдындагы жана бак чарба жер участогуна салык төлөө мөөнөтү аяктаган. Кыргызстандыктардын жарандык иденттүүлүгүн калыптандыруу үчүн кыргыз жараны концепциясы жүзөгө ашырылууда. Бул тууралуу Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Чыңгыз Эсенкул уулу Нидерланддын Гаага шаарында өткөн ЭКК аймагындагы интеграцияны жана ар түрдүүлүктү башкаруу багытында тажрыйба алмашуу боюнча тегерек столдо билдирген. Ведомстводон билдиргендей, тегерек столдун жүрүшүндө министрдин орун басары көп түрдүүлүктү, иденттүүлүктү, өлкөдөгү этностордун тилин жана маданиятын сактоо, өнүктүрүү аталган документтин өзөгүн түзөөрүн белгиледи. Раатбек Санатбаев атындагы Олимпиадалык резервдеги аттештирилген балдар өспүрүмдөр мектебинин тарбиялануучулары Россиянын Новосибирск шаарында угуусу начар спортчулар арасында волейбол боюнча эл аралык турнирде 3-чү орунга ээ болду. Бишкек мэриясынан билдиришкендей, иш-чарага кыргыз спортчуларынан тышкары Казакстандын жана кабыл алган жактын волейболчулары катышты. Жалпысынан 10 команда оюн көрсөттү. Тайпанын машыктыруучусу Элмира Султаналиева болду.